Бурушугу жорголоп, кан аралашкан жаш. Ак бурушуктун жалынынан качуу бою шорголоп, арбагы асыл Манасты көрүп ала жаздаптыр. Ардыгы ыйлап, чыркырап, ара жолдо канигей, ал арбагын көргөндө өлүп ала жаздаптыр. Эки бетин тең тадап, балекетке калыптыр. Баатыр Манас төрөсү бүгүн өлгөн эмеди, жана Манасты кошуп алыптыр. Бу кочконун көргөндө баланын жону көрөдү. 60 балбан көй кашка такыр көңүл бороду. Эжесин көрүп алган соң эрсебидей жиргине «Манас, Манас!» бакырып, бала чыкты качаттан. Манасы куран чакырып, той туягы шалпылдап, чөп байкуш канысын талбай бала семедей тайтурууну тарт эле. «Манас, Манас!» бакырып, Манас деп уран чакырып, тайдыры сүрөп ал деме, Манас деп үндү сал деме, тай турудай буданды анан бу карга сүрөп алды. Семетей тайтыр колго алган соң, ошону кайра ненен каныкей атып алам алган соң, артынан барып нетейин атай кудай берген соң, астынан тайтурум чыгып келген соң, атын нете алган соң, өлгөндөн көргөн чынагым өзү сүрөп алган соң, эч бир жанга көрүнбөй, анан ордого кирип кетейин. Ошол кезде Семете «Манас, Манас, Манас!» деп, Манас деп үндү салды эме, койдун донун барысы жүгүргөндөй болду эме, о дүнү кеткен Манас хан терилгендей болду эме, мунарыктуу бозтала калалуудай болду эме, мындан Манас кайра жер балалуудай болду эме. Бала Манас дегенде кайың ыйлап, тал ыйлап, караган журттун баары ыйлап, ак селдече кожо ыйлап, тарс окурган молдо ыйлап, калай калдын баары ыйлап, ыйлагандын барысы өз кайгысын жеп ыйлап, не бир мыкты жигиттен эркек бала бир туяк калып калса деп ойлойт, чырак калса деп ойлойт, булак калса деп ойлойт, адырмактуу көк сайда чырак калса деп ойлойт. Кырдын баары бакырык, кызыгын көрчү дүйнөнүн, кырда жаткан жылкычы айгырын менен токмоктоп, ата чыкты бир жактан «Манас!» деп уран чакырып, айгыры баспай шалпылдап, ара жерге барганда айгыр жамай кошкон эсин жетпей калды талпылдап. Капырай, бул дагы жетпей калды шалпылдап. Кырдын баары бакырык, кызыгын көрчү дүйнөнүн, кырда жаткан койчулар таягын көккө ыргытып, ата чыкты бир жактан «Манас!» деп уран чакырып, тай туягы шалпылдап, чөп байкушкан эсин жетпей калды талпылдап. Капырай, бул дагы жетпей калды шалпылдап. Жана кызык жана бар, чөлдүн баары бакырык, чөлдө жаткан унчулар букасын менен токмоктоп, бу да чыкты бир жактан «Манас!» деп уран чакырып, бука жүрбөй шалпылдап, ара жерге барганда бука чамбай кушкан эсин жетпей калды талпылдап. Капырай, бул дагы жетпей калды шалпылдап. Телегейи тең экен теги бала көй кашка, атасын тарткан жер экен. Ыраазы болуп мунайтып балбандар мактап калганы, тай торунун көп байге анан балбандар бөлүп алган.